Өлүмдү көп эстөө керек, анткени бул акыйкат нерсе, кокусунан келет. Өлүм акыйкат, башыбызга мына ушундай келет. Мына ошол убакта адам акыйкатты көрөт. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Аллах Таала айтат: «Эй, күнөөкөр адам, өлүм масчылыгы акыйкатта мына башыңа келди. Сен качып жүргөн нерсе ушул. Өлүмдөн качат элең, ооруп калсаң, доктурга барат элең дарыланамын деп. Курсагың ач калса, өлүп калбайын деп тамак жейт элең. Чаңкасаң, сууга чуркайт элең, өлүп калбайын деп. Баарыбыздын абалыбыз мына ушундай да. Муздасак, ысыгыраак жерге качабыз, ысып кетсек, салкын жерди издейбиз. Мунун баарысы жаныбызды сактоо үчүн. Аллах Таала айтып жатат: «О инсан, сен качып жүргөн нерсе келди». Бул нерсе ар бирибизге айтылып жаткан сөз. Аллах Таала айтып жатат: өлүм акыйкаты, өлүм масчылыгы келди. Чындыгында инсан өлөр кезинде периштелерди көрөт, мунун акыйкатын ошондо көрөт. Өлүм периштелери ырайым периштелери болот же азап периштелери болот. Хадисте келген сыяктуу, бейиштен кепин алып келет же тозоктон кепин алып келет өлүм периштелери. Ошол убакта инсандын маселеси чечилип калат. Өлүп жаткан адамдын көзүнө периштелер көрүнөт. Инсан периштени көргөн убакта инсан түшүнөт өлүмдүн акыйкатын.